Оңой жолу. Эвелан сайтында описаниядагы ссылка аркылуу өтүңүз жана катталыңыз. Бир күндүк, бир жумалык, бир айлык депозитке акча салыңыз, жыйынтыгын бир күндө байкаңыз. Баардыгы сиздер үчүн. Мен Эрмек Нурбаев АКШда жүк ташуучу КАМАЗ айдап эмгектенип жүрөт. Нурбаев дүйнөгө белгилүү Amazon интернет дүкөнүнүн жүк ташуучу КАМАЗын айдап эмгектенип жатканы маалым болду. Бирде жигит төө минет, бирде жигит жөө жүрөт. Төө мингенде жигитти тегеректеп эл жүрөт, жөө жүргөндө жигитти тегеректеп эл күлөт. Бирде жигит трак айдайт деп жазган шоумен. Маалымат булагы: Аргумент Чекит kg. Үч кыздын энеси Бактыгүл Бадиева кыздарына ыр жаратты. Ырчы Бактыгүл Бадиева «Кыздарым менин бактым» деп аталган ырын көрөрмандарына тартуулады. Көптөн күткөн ырым жарыкка чыкты. Ар бир аял затынын жүрөгүнөн орун табат деген үмүттөмүн. Кыздарыбыз бактылуу болушсун. Кыздар жашоонун гүлү деп жазды ырчы айым. Ыр кечээ 2-ноябрдан баштап Кыргызстан обондору радиосунан жаңыра баштады. Ырдын обону Жаныбек Жеңишбековго, сөзү Жаңылай Какеевке таандык. Маалымат булагы: Арыба Чекит kg. Мас болуп кармалган Гүлнур Сатылганованы колдогондор айнып калгандарбы? Элдин баары көрдү. Эл артисти Гүлнур Сатылганова ичип алып, машинасын айдап, милиция кызматкерлерине кармалган. Наркологиялык диспансерден мастыгы далилденди. Таң калыштуусу, Сатылганованын айыбы ачылып атса, аны коргошуп колдогон тарапташтардын мээси ордунда эмеспи? Эгерде ал бирөөнү тебелетип кетип же кандайдыр бир чоң кырсыкка кабылса, эмне болмок? Албетте, бул көрүнүш баарына сабак болушу шарт. Мыйзамга жараша жол эрежесин бузгандарга бирдей мамиле көрүлүп, тиешелүү айып пулдар төлөнүшү керек. Атактуу да, ырчы эле деп аяп койсок, эртең дагы ичип алып, бирөөнүн шоруна калса, эмне болот? Андыктан акыбалыбызга келип, мыйзамга баш ийип жүрөлү. Курул аяктоодон, суу кечпеген мактоодон алыс болсок. Маалымат булагы: Арыба Чекит kg. Чапалак баатыр сүйгөнүн издеп жатат. Ал ким? Кыргыз коомчулугунда Чапалак баатыр деген каймана аттуу Зарылбек Аликенов дагы жигит бар. Ал көп жыл мурда жоготуп жиберген сүйгөнүн издеп, интернеттеги социалдык байланыштар тармагында кайрылуулук кылды. Текстти өзгөртүүсүз беребиз. О, достор, кандайсыңар? Мореки жан жеген, күйөө издейм деген кызды ким тааныйт? Я айтып коесуңарбы, е мага жолуксун, срочно. Илгери мага өзү жармашып аракет кылып жүргөн болчу. Азыр эми кайрадан издеп таппай атам да, угуп калсаң, мага жолук, күтөм демекчимин, дейт ал. Сүрөттөгү кыз бүтүн Кыргызстан партиясынан Жогорку Кеңештин депутаттыгына талапкер Орозайым Нарматова. Чапалак баатырдын издөөсүнө кандай жооп берет, күтө туралы. Маалымат булагы: Компресс Чекит kg.